Мен үчүн Ош технологиялык университет бул канча мезгил өтсө дагы, мына 60 жылдын жүзү болуп турат ушул университеттин уюшулганына. Ушул мындайча айтканда, өз багыты менен азыркы замандын талабына ылайыктуу, шайкеш келген адистерди даярдап чыгаруу менен мына белгилүү болуп келатат да. Бул Ош технологиялык университети Кыргызстандын түштүк аймагындагы жападан жалгыз технологияларды, техникаларды, жаңы технологиялык инновацияларды жаштарга билим берүүдө кең үйрөтө турган бул билим казынасы деп айтсам, жаңылышпаймын. Мен ушул университетте эмгектенгениме быйыл мына 28 жылдын жүзү болуп отурат. Мен абдан сыймыктанам ушул университетте иштегениме. Себеби университеттин бүгүнкү күндөгү алдыга койгон миссиясы, аны аткарып аткан иштери, андагы эмгектенип аткан эмгек жамааты, ошондой эле өзүмдүн ушул кафедрамда иштеп аткан баардык ушул окутуучулук, профессордук курамдардын мындай бир максатта баардыгыбыз чогуу ынтымакта ийгиликтердин үстүндө иштеп атканыбыз, бул өтө мени кубандырат. Себеби дегенде, бүгүнкү күндө окутуш үчүн баардык шарттар биздин университетте түзүлгөн.